Кытайдан спецтехника жана мына ушундай болгон грузовой автомобилдерди алып чыгам деген болсоңуздар, силерге жардамга ким келет? Мен артында турган мына краш жигитти көрүп атасыздарбы? Караңыздар, туугандар, аккаунттан бир катар айтып өтө турган болсок, Инстаграм, ТикТок, WhatsApp, баардыгы тең мына ушул жерде жазылган. Спецтехника Чайна компаниясына кайрылсаңыздар, ушундай автоунааларды түрүн алып чыгып берет экен. Туура айтамбы? Анда Туура. Бул жылы канча, канча деп атасыңар? Бул боло турган баасын эле айтайын, 25 миң долларга берем. Полный ишке даяр, баллондору алмашкан, майлары которулуп, ишке даяр болуп келген. 8 баллон жаңы. Кана жүрчү? Анан бул самосвал, 15 тонник. Азыр Кыргызстанда эң жакшы иштеп аткан машиналардын бири десек болот да. Баа канча? Баллондору- А? Багы бир 800 литр болуш Бир керек. 800 чыгат. Мына баллонду жаңы алмаштырып койдуңбу? Баллондорун жаңы койгонбуз. Рессорлору кошулган, кыскасы, ишке даяр болуп Даяр, келген а? да, самосвалдын арттары да удобный болуп, мына ачыла турган болупчу. КамАЗ кузов болуп жасалган, бул Кытайдан жасалып келген машина. Зор экен. Моторго, коробкага гарант. Гарант, бардыгы сонун. Майларын келип текшерип ала берсин. Машина жүрбөй турат, шурупту үзүп туруп текшерет, майларын ошол жерден көрүп текшерет. Зор экен, э. Канча күндө заказ берсе, алып чыгып бересиңер Кытайдан? Кытайдан алып чыга турган болсок, 15 күндөн бир айга чейин. Мынау самосвалдарда бир аз артын жасаш үчүн убакыт кетет. Булар бир ай же 35 күн десек болот. Анан Зор экен, э. тягачтар, мынага окшогон тягачтарды алып келе турган болсок, аларды бир 15-20 күндүн ичинде Кыргызстанга алып келип беребиз. Зор экен. Достор, токтой туруңуздар. Эми биз азыр мына жактан баштайлы. Бул машинанын комплектациясы жөнүндө түшүндүрүп кетсек, 12 ступка механикада турат и блокировкалары бар. Пробеги 219 миң деп турат, бирок кытайский машиналарды мындай ачыгын эле бул жерде баягы жашырыштын кереги жок, бир 100 миң, 200 миңге чейин түрдүрүлөт. Родной пробеги ошол бир 150 миң, 200 миңге чейин кошуп койсок болот. Анан мына артында бир адам бата турган спальный бар. Бул низкий кабина болуп жасалган, арты самосвал болгону үчүн. А так баардыгы жакшы, келип текшерип ала бересиздер. Салонду көрдүңүздөрбү? Салон вообще сонун экен. Кыскасы, ичинде баардык условиялары калар экен. Кааласаңыз жатып алсаңыз болот экен. Анан 15 тоннага чейин көтөрүп төгөт, э? 15 тонник КамАЗдын кузовундай болуп жасалган. Буну биринчилерден болуп Кытайда биз проектисин коюп, Бишкекте бирөөлөр проектисин берген, биринчилерден болуп биз чыгардык да мына кузовтучу. Туугандар, биз азыр Ошто тура турган болсок, достор, караңыздар, мына ошол жерде машиналардын жанында эле турат экен, мына ушул жерден тапсаңыздар болот экен. Э, бул кандай машина? Яман чоң Бул го. тягач 460 ат күчүндө, подушка ретардасы менен. Артыңкы баллондору 70тик болуп, кыскасы, баягы клиенттин талабына ылайыктуу болуп келген да. Сразу Коробкачы? Коробкасы механика, 12 ступкада. Мынакей, достор, көрдүңүздөр, а? Алдынан бир катар көрсөтүп турган болсок, жылы канча бул? Жылы 2020. Охо. Азыр номерин алабыз. Кыскасы, клиентке даяр кылып, атына өткөрүп беребиз 26 Сразу. миң долларга. Прицепти алат, Кытайга кирип кетет. А, достор, 26 миң долларга зор да. Бул деле бир 15 күндүн ичинде келсе керек, а? Бул бир ай, 35 күнгө чейин кузову жасалып, булар ошо 15-20 күндө буюрса, Кытайдан заказ кылам десе, алып келип берсек болот. Кааласа, даярлары бул жакта. Ретардалары бар. Канча бага? Багы бунуку деле 800. 800 экен, ретардтары бар экен. Канча подушка бар? Подушка 8 подушкада турат. Достор, 8 подушкасы бар экен. Мына дөңгөлөктөрүн жаңы эле алмаштырып коюптур. Карасаңыз, протекторлор менен өздөрү көрүп атасыздар. Буну да заказ берген болсоңуздар, сиздерге алып келип берет. Канча күндө дедиңиз? Тягачтар 15 күндөн 25 күнгө Күнгө чейин чейин? колуна тиет клиенттин. Кааласа под ключ, кааласа без растаможка кылып алып келип беребиз. Анан келсең, досум, баягы акчасы жетпей калгандарга кандай кыласыз? Акчасы жетпей калгандарга лизинг, мурабаха жолунда караштырып. Ошол жолдордо каралганбы Каралган, силерде, а? каралган, караштырып. Зор экен. Достор, кимде ким мына ушундай кызматтар керек болгон болсо, мына ушул жигиттерге кайрылсаңыздар болот. Мен азыр экранга телефон номерлерин жазып коем. Толук маалыматты мына ушул жактан алсаңыздар болот. Бизден келгендерге кичине скидка алып бересиңерби? Булардын боло турган эле бааларын айттык. А, өзү Бирок боло келип турган көрө ушулбу? берсин, ооба, баягы үстүнөн эмес, боло турган. Анан лизинг, мурабаха жөнүндө айтсак, бул жердеги готовый мына номери менен машиналарды берсек болот. Анан Кытайдан прямой лизинг, мурабаха Болбойт, а? Прямой. Бул жактагы даяр машинаны бүтүрүп беребиз. Даяр машина, достор, номер алынат, растаможка болот, юридический жактан полный өтөт. Достор, өткөндөн кийин анан сиздерге толук кылып машинаны өткөрүп берет. Досум айткандай эле, сразу эле прицепти улайсыз да, Кытайга кирип иштеп кыла берсеңиздер болот экен. Ушундай кызматтар болсо, мына ушул жигитке кайрылсаңыздар болот. Толук маалыматты ушул жактан аласыздар. Видеону достор менен бөлүшкөндү унутпайбыз.